Саламатсыздарбы? 2023, 14 май, жекшемби күнү Туркияда өтө маанилүү бир күн. Себеби Жогорку Кеңештин депутаттары жана ажо президент шайланат. Ар убакта атам айтат эле: шайлоого бара жаткан учурда калк бир министр, бир ажо, бир депутат деп. Чечимге чейин биздин сөзүбүз өтөт, калктын көзүн карашат, эмне болот, кандай болот деп. Ошол себептүү чечимде акылыбызды колдонойлук, сезимге эч убакта жол бербейлик. Бүгүн чечим күнү. Калкка, өлкөгө пайдалуу, кайырдуу адамдар чечилсин. Кайырдуусу болсун. Шайладык, чыктык. Туркия үчүн, өлкөбүз үчүн кайырдуусу болсун. Ой бердик, шайладык, чыктык. Шайлап чыктык, кайырдуусу болсун өлкөбүз үчүн.